Все, будете все равно. Будете все равно. Бабушка, дробь, это все. Бұл жерде бұлар шығарып отырса, мына бұға шейін судебная медицинская экспертиза шығарған подтвердила, да, то что ошол сайылған дарыларды при судебно химическом исследовании внутренних органов от трупа Кубанышбековой Алии 2020 года рождения не обнаружены лекарственные препараты аналгин, адреналин, димедрол, дексаметазон, кетанал дейді. Көрдіңдер ме? Қандай не обнаружено деген қандай бұл? Эми бул деген кийдесу кишиге да белгилүү да туурабы, бул эмне деген сумдук, бул эмне деген басмарлаган. Жана бактыга саат чыгып алып айтып атат, бир эксперт, профсоюздун бир эксперти бар экен, профсоюздун эмеби келсин ошо дагы ура дейт да врачтар. Наконец то биз деген уттук, эми бул уткудай биз деген согушуп аткан жерибиз жок да, туурабы? Эми бул эмне деген позор, гүл көтөрүп келип атышат ошол жергечи тиги чыгып атса эмелер. Бул эмне өлүктү тебелегендери да, туурабы? Бирөө кайгырып атат, баланы жоготуп кайгырып атсак булар сүйүнүп атат да. Бул эмне деген сумдук ай? Азыр эмнетин талап кылып атасыз? Биз талап кылып атабыз, эксперттер келсин жооп берсин, эмнеге ушундай болду? Ким сен ким министрден эмнени талап кылып атасыз? Мына министрден булар жооп берсинчи. Башында айтып аткан болчу, мына эмесинен организминден кетанал жана андай дарылар чыкты деп туруп, азыр кайра бияктан айтып атат, андай эч кандай дары чыккан жок экспертизадан. Кандай аны муну жокко чыгарып атышат да? Ушугандай кантип болсун? Там эже айтып атпайсызбы? Ошо чакырыңыздар могу? Жок, эмне до каких пор можно вообще? Чумабекова, Умурканова, Черикчиев деген ошолордун экспертинин жыйынтыгы боюнча кетанал менен могу. Жумабекова деген экспертиңер эмне болуп жатканын келип айтып берсин. Алты жылдык стаж менен эмне чечим чыгара алат? Бул да эмне Минздравда стоматолог андан өйдө жокпу? Бир 20 жылдык стаж менендер жокпу иштегендер? Мен айтып атпаймынбы, ал жерде силер же если өзүңөрдүн балдарыңар ушундай ситуацияга койсочу, эже эксперттердин бүт баары түп түз кылып чыгарып берет эмес, бүт баары. Например, кудай сактасын, сиздин балаңызбы эртең карапайым менин баламбы башкалардын балдары болсо дагычы ушундайга туура эмес эксперт чыгарып бересиңер. Жарга карган көзүнчү кой деп точно чыгарып бериңдер. Мен эки ай болду таксын жүргөнүнө. Эки айдан бери жүрөм. Боюнча түшүндүрмө бериңиздер. Мына эки разный, эки разные заключенияга эме ответ бергиле, эки разные заключенияга. Эки разные заключенияга ошол эме ответин бергиле. Жок, бербей эмес, чарчадык уже. Бере албаса, чыктыра албаса. Миздер сон жойсаш керек. Орынбасарысыз, мына мен сизге айтайын, мына судебная медицинская экспертиза чыгарып атат заключенияны. Да, введенный препарат, в ходе введенных препаратов кетанала и аналгина произошел анафилактический шок деп атат, туурабы? Анан кандай бул жерде кайра при судебно химическом исследовании внутренних органов трупа Кубанышбековой Алии 2020 года рождения не обнаружены деп лекарственные препараты аналгин, адреналин, димедрол, дексаметазон, кетанал. Денесен испарение опыт. Это выше прекрасно понимаете. Если мы приведем экспертов из Казахстана, они могут даже из костей вот это все доказать. Мы без даже мы на кубус. Мен эм буга до конца оралыз. Биз эксгумация кылдырабыз, келебиз. Кайра кастырабыз, кайра кастырабыз, кайра зарубежке. Жөлөк зарубежке жөнөткөбүз. Эксгумация кылса болот. Анан ошондо бүткүл Министерство здравоохранения Кыргызской Республики позор болот. Позор болот да? Жама оңго чейин барабыз, оңго чейин кайрылып алабыз. Эми медсуд эксперт, милезлердин эксперттери бири бирине каршы болуп атат да, келиңер прав анда, силер баарыңар эле бир жерден окуп бүткөнсүңөр да, туурабы? Анан бири бириңерге кандай эки министерство, эки министерствонукка каршы болуп калат да, жерде акча ойноп атат да, туурабы? Медсуд эксперт чыкты деп атат, анан силер кайка чыгып жоголуп кетет. Чечимге макул болуп берсиз, эгер сиз менин ордумда болсоңуз макул болот беле.
болбайт болсун ау. Болбайт болсун. Жок, сот кот сен эле бир аны. Сот кот сен эле. Болуп турсаңыздар, сиз килигиш албайсыз деп атасыз, э? Бул судебный медицина, жок, болуп турбайсыздарбы? Судебная медицинская экспертиза сиздерге карайбы? При Минздраве да турабы? Жок, болуп турбайсыздарбы? При Минздраве. Не, судебная химическая экспертиза тоже при Минздраве? Но он же определяется постановлением следователя. А как вот? Они набирают. Бул жерден сен, жок, болуп турбайсыз, макул эже. Бул жерден да келесо адамга деле понятно, да? Судебная медицинская экспертиза аныктап чыгарып атат. Канында бар, действительно, вот. В ходе введенных этих препаратов у нее произошел анафилактический шок. Шок тот. Она бул жерде эмне бул? Эксперттер келесобу? Кайка кетет бул? Испарение болобу? Эже просто бул жерде мындай болуп атат да, карга карган көзүн чукпайт болуп атат. Карга карган. Бул отчетность болуш керекпи? Сиздер могу азыркы болуп аткан иш менен мондай жаман салакы жүргөн мындай акчанын аркасынан коолап жүргөн врачтарды тазаламайынчан министерство здравоохранения оңолбойт эже. Баары эле өзүңүздөргө минус болот. Жаман врачтар жок, жакшы врачтар бар, действительно. Мына көрдүңүзбү? Булар жаманатты кылып атат сиздердичи.